Ассаламу алейкум, урматтуу биздин Диас Кабар каналынын көрүүчүлөрү! Биз курулуш материалдарынын баалары менен тааныштырууну улантабыз. Анда эмесе, дал ушул шиферлардын бааларын дагы сиздерге тааныштырып өтөйлү. Шифер канча, аке? Шифер россияныкылар 320. Россиянын кайсы шаарынан чыгат? Волгоград. Волгоград. Бирөөсү 320 сом. Канттыкы 310 сом. Канттыкы кайсыл? Канттыкы ма? Кант курулуш, кант ШП. Кант ШП, бул өзүбүздөн чыккан. 300 канча дейсиз? 310 сом. 310 сом. Бул 320 сом. Айырмасы кандай эми экөөнүн? Айырмасы бул 20 килограмм, ал 21 килограмм. Бул 1 килограмм оорураак. Оорураак, качество экөө жакшы эле, бирдей. Экөөнүкү бирдей, э? Бирдей, бирдей. Асбест трубаларчы? Труба канттыкы 900 сом. Бул диаметри канча? 150лүк. Могу 200лүк. 5 сантиметрлик. 1400 сом. 20 сантиметрлик. Бул 1400 сом. Ушу эки эле размерде болот да? Жок, мындан кичинелер бар, 100лүктөр 550 сом. 550 сом. Мынадан бердим. Бул жакта кичинерээк. Бул канча эми? 10 сантиметрби диаметри? Метри 10дук, 10дук. Узуну 4 метр, акчасы 550 сом. 550 сом. Бул канттыкы, э? Булар баягыдан. Булар кант курулуш 1300 сом. 20лык. 20лык. 15тиги 750 сом. 15тиги 750 сомдон. А пышыкыш канча болду? Кыш мына 6 сом эски, жаңысы 7 сом. Жаңысы каердики, эскиси каердики? Эски зданиялардан бузулуп чыккан. Жаңы Нариман заводдуку. Нариман заводдуку. А мына ол бөлүнгөндөрү канча асбест трубанын? Гөндөрү мына ошол 700 сом, 4 метр. Мынасы 700. Ошондо 1400 болот. Буну эмнеге алышат ошондо? Буну мына сууга. Ноого, э? Нога. Крышадан түшкөн сууга. Сизде асбест трубанын эскилери дагы бар окшойт. Эскиси бар, бул союздуку. Бул 3500 сом. Бирөөсү. КамАЗды көтөрөт ал, калың. Мына союз учурундагы асбест трубалар эски. Бир даанасы 3500 сом. КамАЗдын оорлугун көтөрөт деп айтты, туугандар. Мына бул Наримандагы заводдон чыккан кирпич экен, туугандар. 7 сом. Мына, достор, биз эми ушул курулуш материалдарынын дагы бир эң керектүү негизгилеринин бири жыгач такталардын бааларын дагы тааныштырып өтөлү. Бул канчага канча? Бул рейка 4кө 5 деген рейка. Рейка 4кө 5, узундугу 6 метр, э? Акчасычы? Бул 32 сом турат. Бирөөсү 32 Жок, сомдон. метр, булар метрасы. А, метри 32 сомдон. Ошондо канча болуп калат бирөөсү? Бирөөсү так 192 сом. 192 сом. Бул эмелерчи? Такталар. Булар 25ке 12 деген. 2,5 5ке 12. 12. Пулу. Штугу 180 сом, 150 сом, бул ондугу. Муну эмне үчүн алышат көбүнчө? Полго кетет, обрешетка рейкага кетет. Полго, рейкага, а? Бияктагылар кандай? Булар да рейка. Бул 2,5га 6, 2,5га 7си. Ушулардын да үчтүктөрү бар. Булар Акчасы? ондугу. Булар метри 30 сом, 25 сом турат. 1 метр, э? Бул наркыдан калыңыраак окшойт, э? Булар калыңыраак. Полдуку. Канча сом турат бул? Булар 4кө 14. 500 сом турат даанасы. Узундугу канча метр? 6 метр. 6 метр, бир даанасы 500 сомдон, э? Теректики да? Жок, бизде карагай. Карагай жалаң, сосна. Сосна. Мына эң кадоо рейкасы мына. Баардык нерсеге кирет. Потолокко, обшивкага, баардыгына кирет мына. А, мобу. Бул канча турат? Калыңдыгы 2,5га 5 деген рейка. Эң кадоо рейка ушу. Акчасычы? 20 сом турат. Метри 20 сомдон, э? Эң көп ушуну алышабы? Эң көп кадоо кеткен ушу. Мына полдун эң калыңы кайсы тактанын? Тилинген. Полго основной сороковка же тридцатка кылат да. Мына. Булар 4кө 19 деген жаштар. 4кө 19. Жашы 690 сом турат. Бирөөсү? Данасы. Данасы 690 сом. Булар деле ошондой эле. Мына, достор, такта жыгачтардын Апалыкка ылайык. бааларын дагы бир сыйра тааныштырып өттүк. Опалубкага булар. Ушуну кошуп тартар, мыналар сатылат. Бул канча турат? Булар опалубкага ылайык, так, 340 сом турат данасы. Бир данасы 340 сом. 40 сом, эни 15, калыңы 27 чыгат. Эни 15, калыңы 27, узундугу 6 метр. 340 сом турат. Бир данасы 340 сомдон. Эми ушу жыгачтын баалары жөнүндө айтсаңыз, былтыркыга салыштырмалуу кандай быйыл саснанын баасы? Былтыркыга салыштырмалуу бир аз кымбатыраак. Көтөрүлүп атат. Быйыл көтөрүлүп атат, себеби рубль да, көрүп атасыздар, өзү көтөрүлүп атат анан. Эми түшөбү же көтөрүлөбү до конца, кандай болот? Жок, бул жагы сезон эми, бул жагына кошулса кошулат, а так түшпөйт. Кошулса кошулат, бирок түшпөйт. Түшпөйт. Демек, үй салам дегендер эртерээк сатып алганы жакшы экен анда, эрте жазда. Жакшы. Түшүнүктүү. Мына, достор, сиздер такта жыгачтардын баалары менен дагы бир сыйра тааныштыңыздар. Улантабыз. А булар кандай жыгачтар болду ошондо? Бул 5ке 20 деген размер. 5ке 20. Эмнеге колдонушат? Муну, так, эшик рамга колдонушат. Эшик рамдарга, э? Торсунга, полго деле иштетсе болот. Бул да карагай, Россиядан келишет булар, э? Карагай келишет булар. Так, данасы 900 сом турат. Бир данасы 900 сом. 20. Анан 12си бар, 550 сом турат. Анан 12 жаңы. 12лиги 550 сомдон, достор. Бунун дагы ходовой 15тиги бар, 15тиги тартылбай калыптыр. 15тиги 675 сом турат данасы. 15тиги 675 сом. Мына, достор, сиздер курулуш базарындагы баалар менен таанышып атасыздар. Азыркы учурда рубль көтөргөнүгүнө байланыштуу сосналардын дагы баасы кымбатташы мүмкүн деген божомолдорду айтып атышат. Мына, достор, дал ушул курулуш материалдарынын дагы мындан да калыңыраак, башкача размердегилерин көрсөтүп атабыз. Бул канчага канча азыр? Бул, так, 10го 15 деп айтылат, бирок таза чыккан 9го 14 деген размер. 9га 14 размер, э? Карагай. Карагай. Канча баасы? 1150 сом турат данасы. 1150 сомдон бирөөсү, э? 6 метрликтер. 6 метрлик. А булар канча? Булар 6 метрлик. Бул Квадрат 9га окшойт. 9 деген, квадратный. 9га 9 квадрат, акчасы? 750 сом турат. 750 сомдон. Бул мына 7ге 15 деп торсунга таштайт, бирок бул андай размер эмес, бул 6га 14 деген, кичинекей. 6га 14 торсунга, э? Булардын баасы кандай болду? Булар да 750 сом турат. Ким деген ушу 4 метрин издеген болсо, 4 метрин ошо 750 сомду алтыга бөлүп туруп, калганын төрткө көбөйтүп койсо чыгат 4 метри. Ценасы бирдей эле. Баасы бирдей экен анда. Бул мыналар, мына 5ке 10, мисалы, мына 4,5га 10 деген размер. 5 толук чыкпайт, 4,5 деген размерлер мына. Төрт Таза жарым сосна. размерлер. Булар Кыргызстанга Россиянын кайсы шаарынан келет? Бизге Иркутскийден келет. Иркутскийден келет. Вагондо келет да? Жок, фурада алып келебиз. Фурада келишет. Азыр рубль көтөрүлүп атабы ошондо? Рубль азыр бир темпте эле турат. Ошол былтыркыга салыштырмалуу быйыл рубль жогорураак. Ошого байланыштуу бул да кымбатыраак болот, э? Жыгач боюнча мына номерге кайрылсаңыздар болот. 553 менен 248 548 деген номер. Анан Билайн болсо 773 248 548. Салам алейкум. Листтер канча болот экен? Листтер ар кандай. Мисалы, мына эң чекедеги? Эң чекедеги мына үчтүк российский. 215 сом. Метр? Метри. Үчтүк. 30дук деп коет. 30дук. Бул гүлдүүсүчү? Гүлдүүсү дагы 30дук бул. 220 сомдон. Бул Кытайдыкы. 1 метр 220 сом, а? 1 метр 220 сом. Бул башкачараак? Буну матовый деп коет. Матовый. Кытайдын матовый деген тиркеси ушул болот. Акчасы канча? Акчасы бул үч жарымдык. Акчасы 250 сом. 250 сом. Мына жөнөкөй лист окшойт. Андан кийинкиси мына эки жарымдык, Казакстан. Бул 190 сомдон. 90 сомдон. Бул Казакстандыкы. Бул жемчугчу? Бул ак. Бул жанагы үйлөрдүн өстүрмөсүнө кетет. Анча мынча обшивкаларга кетет. Бул 22. 170 сомдон. 1 метри 170 сомдон, а? Бул да Кытайдыкы. Кызылдары канча? Кызылдары бул үчтүк болот. Бул да Кытайдыкы болот. Бул 200 сомдон. 200 сомдон. 1 метр 200 сомдон. Размерди чыгарып бересиңер? Размерди каалаган размерде чыгарып беребиз. Мыналарга окшош. Мыналарга окшоп. Каалаган размер. О, мынау кирпичке окшогон канча, каменный? Каменный бул мрамор таштап коет. Муну заборлорго иштетет көбүнчө. Заборлорго. А, основной забордуку. Анан обшивкалардыкы. Анан үйдүн сыртына неме кылышат муну. Обшивка кылышат. Бул 210 сомдон. 210 сом. Толщинасы үчтүк. Көбүрөөк алса, кеми болобу эми? Көбүрөөк алса, бир 5-10 сом кем болот. 200 сомдон болот. Булар да ошо баягы матовыйдан экен, а? Матовыйдан, бул шоколадный деп коет. Шоколадный. Бул төрттүк. Бул төрттүк болсо 265 сом, 270 сомдон сатылат бул. Бул каердики? Бул да Кытайдыкы. Кытайдан Бул келет. үйдүн үстүнө кетет бул. Только үйдүн үстүнө. Андан кийин бул Казакстан, бул дагы. Төрттүк. Казакстан. Оцинковый. Бул да үйдүн үстүнө кетет, крышага кетет. Ушу менен жабышат. Бул дагы матовый. Бул дагы матовый. Муну мокрый асфальт деп коет. Бул матовыйдын эмнеси жакшы эми беркиге караганда? Матовыйдын берки глянцевыйга караганда краскасы узагыраак турат. Наркы 10 жыл турса, бул 15 жыл турат. Түшүнүктүү. Ошого жараша пулу дагы башкачараак. Ошого жараша пулу дагы сал 5-10 сом өзгөчөрөөк, сал кымбатыраак болот. Эми азыр көбүнчө кандай түстү көп алып атышат үйдүн үстүн жапканга? Көбүнчө үйдүн үстүн жапканга мына российский деп коет, мына. Снежок, төрттүк. Снежок. Ооба. Музга окшогон. Музга окшогон. Бул өзү 250 сом турат. 245 сом, 250 сом. Ушуну көбүрөөк алат. Үйдүн үстүнө. Мындай түстүү төнөкелерге кызыгышпайбы элдер, кандай? Түстүүгө кызыгышат, только мына матовый деп турат го, мына матовый. Матовыйга кызыгышат. Шуну дагы көбүрөөк алат. Мындан буга караганда буну көбүрөөк алат. Андан кийин муну алат. Бул богатыйраак цвет экен да? Бул богатыйраак цвет. Кимге кандай? Бирөөнү эми кооз көрүнүш керек үйдүн үстүндө десе, ушунда крашеный матовыйды алышат. Болду, рахмат. Алла ыраазы болсун.